Жигиттер, мерс менен ооруган браттарга могу видеону сохранить кылып койгула. Эмнеге дегенде, мен каяктан билем, может, проект чогултуп атасыңар. Проект чогултуп атсаңар, силерге жакшы вариант таптык азыр: полный 210, 124, поддержка, ешка. И цешка тоже. Цешка дагы бар экен и 210дун дагы рестайлинги, дорести дагы 124, короче, 140ка чейин мына жерде бар экен кузовдор. Мына, көрсөңүздөр болот, передний мордаларын кесип, полный ходовой, мына тартсаң баягы, мына ходовой, фара, бампер, бүт оригинал, туугандар. Чисто японский сборка, туугандар. Булар Япониядан кесип эле мотор сатору менен салып бериптир. Кесип эле мотор сатору менен салып бериптир. Мына карасаң, даң дегенде эле мына моторлор кетти, коробкалар менен сбор. Эй, могулар состояниясын карасаңар, таптаза турат, эй. Туугандар, бери карасаң, всеми любимый плита моторуңар бул жакта бир экен, эй, өтө таза моторуңар плита. Билесиңер, плита мотор кандай болот, туугандар? Плита моторлор дагы сбор экен. Мына 210го, 124кө, 140ка, цешкаларга, туугандар, бүт моторлор турат. Мына могу 3.2 мотор экен, 3.2 мотор. Могу, менин оюмча, 124түн же болбосо 210бу, ошонукуна салып турат го дейм, могу 210 дорестикине, если не ошибаюсь, туугандар. Короче, оригинал, чисто японский, только оригинал моторлордун состоянияларын өзүм да көрүп чыктым азыр, өтө оригинал экен. Анан фаралар да тине бүт оригинал фаралар турат, туугандар. Эми явно кыргызстандыкынан бул жагы прайс арзан. Жаза бересиңер, туугандар, бирок депозит которосуңар, анан баасын билип беребиз, потому что бул жак алыс и мындай контейнерлер өтө көп, помпа сомпа, короче, любой. Мына карасаң, могу мафондор турат, рульдар турат, бүт баары оригиналдар. Оң руль дагы чисто японский, кааласаңар, сол руль, эми айырмасы жок, туугандар. Бүт запчасть бар экен мерске. Мерс браттар, лайктан басып, видеону сохранить кылып койгула. Ассаламу алейкум.